Мен турган жер жүздөгөн чыгармалар сахналаштырылып, миңдеген обондор жаңырган Касымалы Жантошев атындагы Ысык Көл облустук музыкалык драма театры. Көшөгөнүн берки тарабынан алып караганда көзгө урунарлык кемчилик жоктой сезилет. Бирок театрдын чыныгы абалы көшөгөнүн артында. Атам замандан бери араң турган айнек терезелер, жешиле берип тешилип мына түшүп кетейин деп турган сахна жана полдор, качан басып калат деп чоочулаткан шып. Облустагы маданияттын очогу болгон бул жайдын азыркы абалы ушундай. Искусство жашаган бул имарат маданиятка 43 жыл кызмат кылды. 1983 жылы ачылып, ошондон бери тынымсыз иштеген жайды 2025 жылы атайын түзүлгөн комиссия жараксыз деп бүтүм чыгарган. Быйыл жаңы имараттын долбоору даярдалып, 1000 орундуу ири конгресс-холл курулаары белгилүү болду. Биздин маданият, маалымат, жаштар саясаты министрлиги министрибиз Мирбек Кемелович өзү колго алып, ушул Каракол шаарына абдан бир жакшы заманбап акыркы үлгүдөгү ушул маданий мекеме салалы деп колго алып, биз ага чейин иштеп аткан болчубуз. Кудай буйруса мынакей өтөзүнө чыгып, концепциясы кабыл алынып, негизи 1 миллиард болчу бюджети. Азыр кудай буйруса ошо 1 миллиард 200 миллионго чыгып атат. Конгресс-холл курулса, театр кайда калат деп чоочулоого негиз жок. Театр жоюлбайт. Тескерисинче мүмкүнчүлүгү кеңейет. Себеби даярдалып жаткан долбоордо 1000 орундуу концерттик чоң зал, 400 орундуу кичи зал, жада калса театр жамааты үчүн жатаканаларга чейин камтылат. Коноктор көп келет да. Анан ошол нерсе, мисалы, 2-3 кабаты ошол элди тейлеп турсак, анын түшкөн каражаты менен өзүн ошол эмесин жаап турабыз да. Анан 1-чи кабатында болсо жалаң ушул театрдын кызматкерлери, жаңы келген кызматкерлер, же болбосо үйү жок квартирада жашаган кызматкерлер ушинтип ушул жагындагы киргизгенге сунуштап атабыз, буюрса колдоп атат. Ошол 1000 орундуу деле, 400 орундуу деле ушул Касымалы Жантошев атындагы музыкалык драма театрынын мекемеси болот. Ушуну мен бир баса белгилеп айтып коеюн. Касымалы Жантошев атындагы музыкалык драма театры өзүнүн өзгөчө таланттуу актерлору менен белгилүү. Жараксыз имарат жана ыңгайсыз шарттарга карабастан театрдын иши бир да жолу токтогон эмес. Тескерисинче чыгармачыл жамаат ушул күнгө чейин көрөрмандарына жаңы эмгектерди тынымсыз тартуулап келишти. Жаңы имарат курулат деген жаңылык өнөр ээлерине өзгөчө жагып, кубанычтарында чек жок. Мына азыркы биздин театрыбыздын ал акыбалы ушундай болуп калган. Жылуулук системалар ошо таптакыр болуп калган. Азыр театрдын ичинде минус градустарда абдан. Бүт бардык шарттар менен, жаңы аппаратура, жаңы техникалар менен жакшы, Кудай буйруса, жаңы театрыбыз курулган турат. Белгилей кетсек, учурда мында 160 адам иштейт. Имарат буздурула тургандыгына байланыштуу театр убактылуу Ыбырай Туманов атындагы музыкалык окуу жайына көчүрүлөт. Жаңы имарат пайдаланууга берилгенге чейин жамаат гастролдорго жана чыгармачыл жолугушууларга көбүрөөк басым жасоону пландап жатышыптыр. Эми биздин ишибиз токтотулганда бул театрыбыздын баягы жабылганы менен биздин өзү жумушубуз токтогон жок. Себеби дегенде гастролдук иштер, выезддер, мектептерге барабыз, райондордун дом культураларына коебуз, ушинтип ишмердүүлүгүбүздү жүргүзүп келатабыз. Имарат 1 гектар жер аянтын ээлеп, анын бир бөлүгүндө спорттук зал, дагы бир капталында китепкана жайгашкан. Жаңы долбоорго ылайык анын баары бузулуп, ордуна заманбап кеңири маданий жай курулганы турат. Учурда курулуш иштери 2 жылга созулаары айтылууда. Долбоор ишке ашса, маданий иш-чаралар менен спектакльдердин маңызын арттырган жаңы мүмкүнчүлүктөр ачылмакчы. Дана Гүлалиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.